Эми бүгүнкү, азыркы видеобуз отмена заказ. Заказды кантип отмена кылабыз? Гуглга киребиз дагы да, клиентский порталга өтөбүз. Клиентский портал киребиз. Бул жерден дагы да жана база званияга киребиз дагы, бул жерде отмена заказдын шаблонун алабыз. Яғни башкасына өтүп кетти. Отмена заказ, мынакей, отмена заказга өттүк. Эми бул жерде көрүп турасыздар, мынакей, өзүнчө бир папкага окшогон турат. Буну кирип толтуруп чыгышыбыз керек. Ушуну бассаңыздар, скачать деп чыгат, скачать этесиздер. Эгерде бар болсо андай приложение, сразу кирип кетсеңиздер болот. Мынакей, көрдүңүздөрбү, заявление чыгат ушундай. Өйдөдө правка деп турат, ошол правканы басасыздар дагы, бассаңыздар, мынакей, жазганга бизге мүмкүнчүлүк берет. Бул жерге аты жөнүн жазасыздар, ошол отмена болуп жаткан заказдын ээсин аты жөнүн жазасыздар. Кийинки орунга немесин, ID номерин, дата рождения, номер заказын и телефон. Бул жерге дагы номер заказын жазасыздар, числосун коесуздар. Бул жерге числосун коюп, бул жерге эмне үчүн отмена кылып атасыздар, себебин жазасыздар. Жазгандан кийин мына бул жерге дагы числолорун коюп туруп, бул жерге немесин, атын жазып коесуздар. Мисалы, ушундай сыяктуу да. Жазып бүткөндөн кийин, баардыгын толтуруп бүткөндөн кийин өйдөдө турат готов деп, готово деп турат. Ошону басып коесуздар дагы, сохранить этип коесуздар. Мынакей, сохранить болуп калды бул. Эми жанагы жерге барабыз дагы, ылдыйдагы сөздү копировать этебиз, артка кайтабыз, создать заявкага киребиз, создать этебиз, тема отмена заказ. Бул жерден обратная связь деп тандайбыз. Дагы да өзүңүздөрдүн ID номериңизди жазасыздар, ким жөнөтүп атат, ким кетирип атат. Мынакей, бул жерге заказ номер, причинасын жазасыздар, эмне үчүн отказ кылып атасыздар. Андан кийин мына выбрать файл басасыздар, файлга өтөсүздөр дагы, эми жана үч сызыкты басып, жанагы приложенияны табасыздар. Мынакей, ошону басып, бассаңыздар, жана биз сохранить эттик го, мынакей, 1 мүнөт мурда деп турат, мына ушул заявкабыз даяр да. Мен муну жөн эле жазып койдум азыр. Ошону коесуздар, мынакей, коюлду, и отправканы басасыздар. Көрдүңүздөрбү, мына ушинтип заказды отмена кыласыздар.